Ким жолдун боюнда жашаса, көчөгө бир дагы түп гүл, бир дагы түп жанагы арзан можжевельник экпей эле койгулачы, пожалуйста. Биз өзүбүз тигебиз, макулбу? Бир дагы гүл тикпегиле, үйдүн ичине тиккилесиздер, сырткы көчөнү биз өзүбүз карайбыз, макулбу? Алишер Наваиден мынакей Курманжан Датка энебизде көчөдө Алишер Наваиден автовокзалга чейин бир дагы бак жок, бир түп, бир эскилиги жеткен бир 10 түптөй, бир жети сегиз түптөй можжевельник турат. Ал да эскирип, уже курап бүтүптүр. Алардын баарын алып, сонун, заманбап, кымбат баалуу бактарды эгебиз, түшүндүңүздөрбү? Так, андан сырткары ошол эле жерден Алишер Навайден автовокзалга чейин Алимбек Датка то же самое, эчтеме жок, эчтеме жок, буквально все срубили. Жанагы замена масла, автомойка, магазин, ошонун тушуна келген эле бакты кыя салып эле, эчтеме жок. Ну и бир чет троллей кылган экенсиңер, эскилик жетип жарабай калган экен. Эми кудай кааласа, заманбап, сонун бактарды тигебиз, макулбу?